Людмила Пономарева дүкөндөн бир нерсе сатып алганда акчаны нак же карточка менен төлөгөнүнө карабай чек берүүнү ар дайым талап кылат. Салык кызматы уюштурган лотереяга активдүү катышып, учурда 10 жакын билет топтогон. Ийгилик ишенген адамга жылмаят деген шаар тургуну 1 октябрга чейин дагы 2-3 билет чогултам деп турат. Я немного учет веду. Приход, расход. Мен өзүмдүн киреше чыгышаларымды билип туруу үчүн чектерди чогултуп келем. Чек талап кылып байге утуу ал акциясы башталганда катышууну туура көрдүм. Себеби чогулган чектерди сканерден өткөрүп туруунун эч кыйынчылыгы жок. Салык чек мобилдик тиркемеси дагы оңой жана түшүнүктүү. Ар дайым жакшы нерсени ойлонуш керек да, туурабы? Лотереядан телефон же автоунаа утуп алсам жаманбы? Албетте жакшы. Заботу о себе, государства, окружающих людей. Көмүскө сооданы ачыкка чыгарып, жемкорлукту азайтуу максатында Кыргызстанда көзөмөл кассалык аппараттар киргизилген. Ал эми чек талап кылып байге утуп ал акциясы ишкерлерге кассалык көзөмөл тартибин камсыздоо. Аларды ар бир соода кылган же кызмат көрсөткөн сайын касса чегин сөзсүз берүүгө көндүрүү максатын көздөйт. Ошол менен эле бирге көмүскө экономиканы дагы кыскартуу биздин максаттарыбыздын бири болчу. Бүгүнкү күндө биздин активдүү катышуучуларга рахмат айткыбыз келет. Салык кызматы көптөгөн ошо салык төлөөчүлөрдү таап чыкты десек болот. Биздин салык төлөөчүлөр салык төлөөдөн катышуунун максатында өзүлөр колдонуп жаткан контролдук кассалык аппараттардын онлайн режиминде жөнөтө турган функциясын өчүрүп, мындайча айтканда интернетти өчүрүп гана колдонуп жүрүшкөндүгү билинди. Лотереянын экинчи турунда бир автоунаа, 11 iPhone, 10 смартфон жана 16 тиричилик техникасы ойнотулат. Ага катышуу үчүн жарандар салык чек мобилдик тиркемесин жүктөп алып, каттоодон өтүп, товарларды сатып алууда же кызматтарды пайдаланууда кассалык чекти талап кылышы керек. Андан кийин чектин QR-кодун сканерлеп, ID билеттерди чогулта беришет. Бардык биздин жарандар, биздин лотереяга катышып аткан жарандардын өзү үчүн катышып, өзү үчүн байге утуп алам деген ой менен ошону менен эле бирге бул биздин мамлекеттик салыктын жүргүзүп аткан ишине дагы бир чоң салым кошуп жатышат. Учурда кыргызстандыктарда 16 миллиондон ашык ID билеттер бар. Лотереянын экинчи туру 16 октябрда саат 16:00 башталат. Иш-чара салык кызматынын Facebook, YouTube баракчаларында түз эфирде көрсөтүлөт. Эскерте кетсек, акциянын биринчи туруна катышып, бирок утушка ээ болбогон билеттер жарактуу ойдон калат. Аны менен экинчи турга дагы катышса болот. Автандил Бактыбеков, СТВ.